Баарына эле белгилүү болгон Орчу айым жакында эле катуу сынга алынган. Эскерте кетсек, Анжелика эгемендүүлүккө канча жыл болгонун билбей, журналист Азирет Осмонов менен уруша кеткен. Орчу бул окуядан кийин дароо эле журналистке СМС жазган: «Анжелика, Азирет чыгарганымды кандай түшүнсө болот? Ты, наверное, не знаешь, что я сейчас болею. Мен сенин ЮТВга каалоо тилек айтышы керек экен дегем. Общий наркоздон ошол жерге туруп келдим го. Аман бол, кудайым ыйман берсин», — деп жазды. Азирет: «Саламатсызбы, эжеке. Атайлап шылдыңдабадым, болгонуну болгондой эле чыгардым. Эгер сиз журналистти сыйласаңыз, суроомо жооп берип койсоңуз болмок. Башка ырчыларга деле ушул суроону бергенмин. Эми адам болгондон кийин баарын биле бербейбиз да. Мен деле оңой эле нерселерди унутуп калам. Бирок ошондо деле мени урушуп какпай эле, макул деп тамашалашып, жооп берип койсоңуз болмок. Ооруп жатканыңызды билбептирмин, ал үчүн кечирим сурайм. Батыраак жакшы болуп кетиңиз», — деп жооп.